Саламатсыздарбы, урматтуу «Ош кабар» каналынын көрүүчүлөрү, биздин кадырлуу катталуучулар, амансыздарбы? «Ош кабар» каналы өз көрсөтүүлөрүн улантат. Бул чыгарылышта ушул өзүңүздөр көрүп турган өтө келишкен чоң ат тууралуу маалымат бере кетсек. Өтө чоң болгону менен өтө жеңил ат экен. Мына, көрүп байкап турсаңыздар керек, бурулуштары өтө жеңил. Жашы 7 жаш экен. Чүй жергесинен сатууга коюлду, туугандар. Баасыны 250 000 сом, кеми бар деп коюшту. Ушул ат сиздерди кызыктырса, экранда көрүп турган +996 555 87 00 01 номери менен байланышсаңыздар болот. Породасына токтолсок, породасы тууралуу билишпейт экен. Тайлыгында Россиядан алып келинген дейт. Өтө жеңил экен, шамдагай ат экен. Чуркашы өтө жакшы, улакта жүргөн ат дейт. Улактын аты, үйүрдө дагы жүрүптүр, эскерте кетебиз. Ушул ат кызыктырса, экранда көрүп турган номерлер менен байланышып көрсөңүздөр болот, туугандар. Ээсинин өзүнөн дагы кенен маалымат аласыздар. Мына атты көрүңүздөрчү. Өтө шамдагай ат экен, буту колу таза, жеп ичишине жооп экен, туугандар.